Павлодарлык бир топ курулушчу облус аким менен кездешпек бол. Бүгүн акимчилик имараты турулдомун болду. 30 шакты курулушчу мемлекеттик багдарлама боюнча үй тургузуп жаткан. Бирок кыркүйөк айында мердигер компания башчысы кайтыш болуп, курулуш токтоп, жумушчуларды таратып жиберген. Содан бери алар бир тыйын да алмаган. Жалакы жайын шешип берүүдө сурап эмгек инспекциясына прокуратурага арызданыпты. Бирок эч кимден кайыр болмаган. Сондуктан соңку үмүттөрүн облус акимине артып, одан көмөк сурамакчы болду. Маңдай термин тапкан жалакаларын даулаган халыкты акимдик де калай каршы алып келесе бени материалга назар аударайык. Еңбек акыларын төлөөдө талап этип жүргөндөр Актогай фирмасынын жумушчулары, курулушчулар адилдик издеп 4 ай бою кызырлы мекемелердин табалдырыгын тоздурупту. Алайда натыйжа жок. Бир көмөк болар деген үмүт менен энди облустук акимчиликке келди. Жагыз биз эмес, биз монтажниктер, монолитчиктер, каменщиктер менен бар ала алмай жүрөм. Жарты сотта жүр, жарты менен акиматта жүрмүз. У меня сын умер, и говорю, вот я не могу никак получить. Менин балам өмүрдөн өткөн. Ол үчүн компания материалдык көмөк берүү кажет. Алайда анын жалаксына да кол жеткизе алмай жүрмүн. Типте улумдун кай бригадада жумуш тигени де белгисиз болуп чыкты. Акимдин кабылдауына кирүү үчүн курулушчуларга бираз күтүүгө туура келди. Алар менен облус акиминин орун басары бухаралык акпарат куралдарынын катышуусунсуз кездешүү өткүздү. Ошол аралыкта халыкты алиметтик коргоо мекемесинин өкүлдөрү да келип үлгүрдү. Алар Актогай фирмасын караш айында текшерипти. Арыз жазуучуларга байланыштуу кужаттар текшерүү барысында көрсөтүлмөдү. Сондук менен ошо кужаттарды сактамаганы боюнча акимчилик жоопкерчиликке тартылды жумуш берүүчү. Ягъни жаңа башчы кужаттарды жоголтуп алган үчүн азнаулак айыппул менен жоопкерчиликтен кутулуп отур. Өзү түшүнүктөмө берүүдөн баш тартты. 50 000 теңге айлык алатын жумушчуларга тагы да тоса туруңдар деп жооп кайтарылды бул жолда. Алар энди сотко жүгүнбөк. Айтпакчы, ошо окуягага байланыштуу 2 9 кабаттык үйдүн курулушу токтотулган. Жоспар боюнча мында 700 адам жаңы жылда конус тоюн тойлоо керек болатын. Бүгүндө имараттын тек 4 кабаты гана тургузулган. Курулуштун кашан кайта колго алынатыны азырга белгисиз. Ердөөлөт Байдулаев, Майя Шубакбаева, Артем Кохин, 7-арна, Павлодар.